Салам алейкум, урматтуу мекендештер, арбаңыздар! Силер менен кайрадан Кыргыз диаспора кеңеши. 3 күндөн бери абдан чоң талкуу болуп жатат. Кыргызстандын жарандарынын балдары эгерде реестрге түшүп калса, аларды 30-апрелден баштап киргизбейт экен, ата энесин штраф салат экен, балдарын Кыргызстанга жөнөтүш керек, эми балдар менен Россия Федерациясына киргизбейт экен деген көптөгөн талкуу болуп, биздин соц тармактарга, комментарийлерге, диаспоранын группаларына чоң запростор келип атат. Ошонун себеби болгон бир видео чыкты. Ал видеону болсо Красноярск шаарында ошо консулдук бөлүмдүн жетекчиси сүйлөгөн маал экен. Ошону видеону көрүп коюңуз, андан ары силер менен сөздү уланталы. Под действие указа не подпадают лица, не достигшие 18 лет. Алар эмне кылыш керек? Балдар Кыргызстанга кайтарылыш керек же болбосо ата энесинин колунда РВП же ВНЖ же гражданин болсо, штраф төлөө жолу менен узатышы мүмкүн, арыз берүү менен. Бирок эки ата энесинен кыргыз жараны болуп калган учурларда балдар мыйзамдашпайт. Мен түшүнүп атам, балдарыңыз дагы мектепте окуйт. Эми полиция болсо айтып атат: биз орган ЗАГСка маалымат берип атабыз, бала бакчаларга маалымат берип атабыз, биз мектептерге маалыматты бердик деп. Бул деген эмне деген сөз? Мына 30-апрель күнүнөн баштап кимдин баласын мектепте окуп болсо, ата энесине чейин штраф салынып, ата энесинин регистрациясы, трудовой договор мыйзамдуу болсо да, ал жокко чыгарылат. Ошондуктан кичипейилдикке балдарыңыздарды Кыргызстанга кайтарыш керек, мектепти которуш керек. Арыз жазып туруп, Кыргызстанга 2 айга болсо да Кыргызстанга барып, мектепте окуш керек, улантыш керек. Жок, мен азыр мектепти бүтүрүп туруп, апрель, май, июнь, эми июндун 15ине чейин, мисалы үчүн, эми эң эртеси болсо 30-майга чейин баламды мектепти бүтүрүп, анан кетирем десеңиздер, эми ал өзүңүздөр эркиңиздер. Бирок андай сунушталбайт, себеби сиздерге өзүңүздөргө, ата энесине зыян тийип калат. Эми, урматтуу мекендештер, бул видеонун негизги ынсабы болсо, маалымат бир аз туура эмес түшүндүрүлүп калган. Биз Россия Федерациясында элчиликтин алдындагы консулдук бөлүм жетекчиси Бакыт Эрикович менен да бир сыйра кеңешип, ушул видеону бир сыйра талкуу кылдык. Ошонун негизинде негизи эле жана Красноярск регионунда айтылып аткан нерсе бул ошол регионго тиешелүү, бирок ошол Красноярсктагы балдарды киргизбей койбойт эмес. Бул жерде трактовка бир аз туура эмес болгон. Биринчиден, ата энеси кара тизмеде болсо, анда балдары дагы кара тизмеге түшүп калат. Кыргызстандын жарандары ата энесинен болсо, ошонун негизинде балдары дагы кара тизмеге түшөт. Экинчиден, эгерде балдар реестрге түшүп кетсе, ата энесине сөзсүз түрдө аларга дагы штраф төлөтөт, штраф, айып пул жазылат. Ошонун негизинде балдар нелегалдуу болсо, анда ата энеси дагы ошо штраф алып калат деген негизде айтылган. Эч качан балдарды ата энесин киргизип, балдарды киргизбей коет деген бул жерде маселе жок, андай болушу да мүмкүн эмес. Негизи эле бул эч кандай мыйзамга да дал келбейт. Жакшынакай эле балдарыңыздар менен учуп келип, бул жерде иштеп, эмгектенип, балдарыңызды кошо жетилеп, садикке алып барып, мектепке алып барып эле жүрө бериңиз. Единственное, бир эки нерсе балдарга тиешелүү нерсе: май айынан баштап балдарды орус тил билбесе, биринчи класска тапшырардын астында орус тил бербей калса, мектепке кабыл албай коет. Ошол себептен ошону айткан негизи бул мырза. Экинчиден болсо, эгерде балдар реестрге түшүп калса, реестрге болсо эки учурда жаш балдар түзүп калат, түшүп калат. Биринчиден, бул регистрациясы жок. Көп ата энелер балдары менен келет, өздөрүнө регистрация коет, балдарын койбой коет. Ошол себептен балдарды дагы реестрге киргизген. Экинчи себеп болсо, балдарды дагы Сахаровадан 6 жаштан баштап 13 жашка чейин Сахаровдон отпечатки пальцев, жанагы медосвидетельствованиянын чектелүү процедурасын дагы сөзсүз түрдө өтүш керек. 13 жаштан баштап өйдө жогору болсо, чоң кишидей эле толук кандуу отпечатки пальцев да тапшырат. Андан тышкары толук кандуу жанагы медосвидетельствование дагы өтөт. Ошол эки нерсени кылбай калган балдар реестрге түшүп калып атат. Эми реестрден балдарды чыгарыш оңой эле. Эгерде ата энеси балдарын жетелеп алып туруп, ошо Сахаровдон жана процедураларын өткөрүп туруп, ошонун негизинде отдел по вопросам миграции кайсыл райондо регистрацияга турса, ошо балдары менен чогуу балдарын дагы. Коюшка эми сөзсүз түрдө мажбур. Ошон үчүн ата энелерге кайрылуу: өзүңөр регистрацияга туруп атканда, ошо өзүңөрдүн регистрациянын негизинде балдарды дагы тургузасыңар. Өзүңөр регистрацияны эмгек келишиминин негизинде узартсаңыз, балдарыңар автоматтык түрдө ошонун негизинде дагы узартасыңар. Демек, өзүңөргө жасаган регистрацияны балдарга дагы жасап, өзүңөргө жасаган мед освидетельствованияны жылына бир жолу балдарга да тапшырыш керек. Ошондо эч кандай маселе болбойт. Урматтуу мекендештер, ийгиликтүү мекендештер, ийгиликтүү ишкана ачса жакшы экен. Бүгүн биз мекендештерибиздин чоң клиникасында турабыз, Simple Health деген клиника. Эң жакшы жери, мындай заманбап клиниканы Москва жергесинде мен биринчи жолу көрүп атам. Бүт тармактар: стоматология, терапия, кардиология, хирургия, дерматолог, гинеколог, уролог, травматолог, невролог, УЗИ, бүт анализдердин бүт түрү. Негизи эле жалпы ооруп аткандарга керектүү шарттардын баары бар экен. Телефон номерин болсо анан кийин дарегин айта кетейин. Метро Кузьминкиде 5 эле мүнөт басат экенсиңер, улица Зеленодольская, 36, корпус 1. Мен азыр дагы жазып коем. Телефон номери болсо +7 991 651 75 75. Диаспоранын атынан десеңиздер, силерге жакшынакай акция катары скидкалар кылып берет. Бирок оорубай эле коюңуз, оорусаңыз кайрылыңыздар. Көрүшкөнчө. Россия Федерациясынын жана ВНЖ, РВП жана вид на жительство алган жарандар болсо, алар ошо өзүнүн ВНЖнын негизинде, РВПнын, разрешение на временное проживание, ошонун негизинде өздөрүнүн үй бүлөнүн өкүлдөрүн дагы, демек, жолдошун же келинчегин, же ата энесин, же болбосо балдарын дагы ошонун негизинде регистрацияны узартып турганга толук кандуу акысы бар. Ошону да эске алыңыздар. Негизи ошо кам санамай жок, балдар менен киргизет, жакшынакай окуп, Россия Федерациясында эмгектенип, бирок балдарды дагы легалдашып коюңуздар. Урматтуу мекендештер, жарнама катары айта кетейин: Кыргызстанга баарыбыз эле жүк жөнөтөбүз, дары дармек жөнөтөбүз, документ жөнөтөбүз. Анан кийин аэропортко барып жалдырайбыз, акча беребиз. Ошону жалдырабай эле Волгоградский проспектте биринчи выходдо «Асман Экспресс» деген уюм бар. Телефон номерлери болсо 8 903 146 00 03. 600 рубльдан бир күндө Кыргызстандын булуң бурчуна жеткизип берет. Сак саламатта болуңуздар. Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши, төрагасы мен Кубанычбек Осмонбеков. Реестр боюнча кененирээк дагы маалымат айтабыз жакын арада. Ошон үчүн биздин YouTube каналга катталып, анан Телеграм каналга катталып коюңуздар. Көрүшкөнчө.